жалпыңыздарга ассалому алейкум Нуркей каналынын катталуучулары, автоосүйчүлөр. Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн буюрса 25 август, учурда саат 12:30 болуп калды. Бул видеобузда 8-чи сектор, Өрдөк базар жөнүндө болмокчу. Менин ат жөнүм Марлес Алмазов. Бул видеодо сиздерге болушунча аракет кылып, авто унааларды көрсөтүп бермекчимин. Биринчи машинабыз бул ушу Hyundai'дан баштайлы. Регион 06. Так. Маалымат боюнча окуп кетсек, Solaris 1.6 экен, 2013, 550 000 сом сатып алыптыр. Телефон номер 0700 03 74 74. Сырткы көрүнүшү жасалчу жерлери жок экен. Кийинки машинабыз BMW песочный сүрөттө экен, 2003, объем 3, 6000 доллар сурап жатыр. Телефон номер 0227 63 05 63. Сырткы көрүнүшү, так, 01. Ачып кан. Ички көрүнүшү. Кийинки машинабыз көксөт экен, Toyota Carina 97 жылкы, объем 1.8, 250 000 сом сурап жатыр. Телефон номер 0700 67 77 11. Сырты көрүнүшү, кийинки машинабыз Honda серебристый сүрөттө, 330 000 сом сурап жатыр, 2001, объем 2, сатылды окшойт буга. Сатылды акы, канчага кетти? 300 000 сомго кетти туугандар. Сырты көрүнүшү, так. Кийинки машинабыз Mazda 370 000 сом сурап жатыр, автомат 220 000 километр жүргөн экен. Телефон номер 0700 33 98 18. Сырткы көрүнүшү серебристый сүрөттө, регион 08 экен, 202 регион. Ички көрүнүшү, монитор бар экен. Так, кийинки машинабыз бул дагы серебристый сүрөттө, Mazda 2003, объем 1.3, 380 000 сом сурап жатыр. Телефон номер 0700 33 98 18. Экон ээси 1 экен. Бул да серебристый сүрөттө, ички көрүнүшү. Салам алейкум, болушу канча? Мон 360 болушу дейт. Наркыңызычы? Наркыңыз сүйлөшөбүз дейт. Кийинки машинабыз бул дагы ушул номерде экен, 400 000 сом, 2005. Сырткы көрүнүшү, анча мынча жасай турган жерлери бар экен. Так, ички көрүнүшү, монитор жок экен буда. Кийинки машинабыз 8 месталуу, маалымат жазылып атыр. Так, кийинки машинабыз темный жашыл сүрөттө экен, 300 000 сом сурап жатыр, 0708 84 83 59 92 жылкы. Ички көрүнүшү, сыртты туугандар. Кийинки машинабыз кызыл сүрөттө, 2000 жылкы, 210 000 сом сурап жатыр. Телефон номер 0502 122 922. Кыргызский номерде жабык экен, ички көрүнүшү. Кийинки машинабыз Honda Stream
323 000 км жүрүптүр, 2002. 440 000 сом сүрөттүр. Телефон номер 0559 03 98 35. Ак түстө. Сырты көрүнүшү. Мол жагын жасап коюш керек экен. Бул жагында. Ачып кетет. Жабык. Кызыккандар болсо чалып сурап көрө бересиздер. Кийинки машинабыз Volkswagen Golf 4. 2002 жылкы. 290 000 сом сүрөттүр. Телефон номер 999 03 07 98. Жасай турган жерлери көп экен. Бар экен. Ичи көрүнүшү. Так, маалымат жазылбаптыр. Кийинки машинабыз бул да Volkswagen. Көк түстө. 320 000 деп турат шет. Жакшы көрүнүп алыптыр. Телефон номер 0505 33 65 33 98. Үнчүк кыскан. Ички көрүнүшү. Сырты. Кийинки машинабыз Mercedes. Ак түстү. 350 000 сом сүрөттүр. Телефон номер 0509 350079. Болушу канча эке? Болушу 300 000. 300 000 болот дейт. 98 жылы чыккан. Ичи көрүнүш. А мен нелерге? Мен машинага болсо болот. Кошуп береспи? Же кошуп берем. Кошуп да берет экен. Алса да болот экен. Кандай болсо да. Монитор бар экен, а? Монитор бар. Көрө бересиздер кызыккандар. Кийинки машинабыз Honda Civic. Так, серебристый сөттө. 250 000 сом сүрөттүр. Телефон номер 0501 18 22 28. Автомат. Серебристый сөттө. Жасай турган жерлери бар экен. Так. Кийинки машинабыз серебристый Mercedes 210. Чыгарылган жылы 2001. 530 000 сом сүрөттүр. Телефон номер 0702 25 58 38. Сырткы көрүнүшү. Subaru 2004 жылы чыккан. 8500 сом сүрөттүр. Телефон номер 0502 80 11 53. Кара түстө экен, үстүндө бокс менен. Сырткы көрүнүшү. Мол жагына жасай турган жерлер кичине бар экен. Кийинки машинабыз Honda. Так, 2001. 380 000 километр жүрүптүр. Телефон номер 0501 50 46 75. 410 000 сом сүрөттүр. Серебристый түстө. Кийинки машинабыз асман түстүндө экен. 380 000 сом сүрөттүр. Торк бар дейт угандар. 550 90 50 55 телефон номери. 2005 жылы чыккан. Объем 1. Жабык экен. Ички көрүнүшү. Российский темир номерин экен. Кийинки машинабыз Mazda. Так. Кремаши 2003. Объем 1.8 механика. 320 000 сом сүрөттүр. Телефон номер 554 444 414. Көк түстө экен. Так, кийинки машинабыз Toyota Estima 2001 жылкы, объем 2.4. Газ бензин. 8500 сом сүрөттүр. Телефон номер 0505 66 19 97. Серебристый түстө. Сырткы көрүнүшү.
Кейінгі машинамыз. Audi Код выпуска 90 жылы чыккан. 385 000 сом тұраттыр. Телефон номер 0508-06-55-85 екен. Сырты көрінішу. Так, Avensis 2001 жылы чыққан, 370 000 сом сұрауатып тұр, окончательно дейді. Телефон номер 0509-63-21-11. Серебристый түсті. Так, жаққа жылайлы. Нуркейджи. Нуркейджи. Так, Мерседес. Доктор, да? Жо, Ютуб. 400 000 сом сұрауатып тұр. Телефон номер 0509-33-82-28. İçki görünüşü. Sırtı. Динки машинамыз. Kia K5. Серебристый түсті. Так, маалымат бойынша. 12300 доллар сұраттыр. 707-27-09-74. 2017 жылы чыққан. Так. Кейінгі машинамыз. Chevrolet. Chevrolet. 2012. 350 000 сом сұрап тұр. Телефон номер 0551-60-20-90. Ақ түсті. Көрініш жақсы екен бірақ. Кейінгі машинамыз. 170 000 сом сұрап тұр. Телефон номер 0507-12-44-86. Матист оңдар. 2006 жылы шыққан. Болы шанша ке? 150 көп болады дейді. Серебристый түсті екен. Кейінгі машинамыз. Honda Odyssey. Қызыл түсті. Құлтты. 280 000 сом сұрап тұр. Телефон номер 0558-593-922. 95 жылы шыққан автомат 2-3. Қызыл түсті екен. Кейінгі машинамыз. Так, капотының ішіне крас басып екен. Audi. 86 жылы шыққан 220 000 сом сұрап тұр. Газ, бензин. Так, телефон номер 0502-26-01-93. İçki görünüşü. Ve sırtı tuğanlar. Кейінгі машинамыз. Қара түсті. Сырты көрінішу. Так, сен алыс жазылып алып тұр. Так, российский номер де. Honda Step. Ага. Номер жазып отыр. Мазданы көрсөтүш. Ак түстө. 280 000 сом турат тур. Телефон номер 0554-88-58-81. 98 жылы чыккан. Ачып экен. Жабык экен. Сырты көрінішу. Кейінгі машинамыз. Honda Fit. Серебристый сөтті. 480 000 сом сұрап тұр. Шығарылған жылы 2007. Абьон 1-3. Телефон номер 0221-114-388. Сырты көрінішу. Так, кейінгі машинамыз. Nissan Primera. Шығарылған жылы 2002. 270 000 сом сұрап тұр. Телефон номер 0702-16-13-00.
ichki ko'rinishi va sirti. Keyingi mashinamiz chiqarilgan yili 2007. Telefon nomer 0550 78 98 54. Osmon tusinda ekan. Keyingi mashinamiz. Так. 300 000 сом сұрап тұр. Чығарылған жылы 96. Телефон номер 0501 28 28 43. Ақ түсті. Ішкі көрінісі. Сыртта тұрғандар. Кейінгі машинамыз Toyota. Ақ түсті екен. Па. Эй. Ішкі көрінісі. 480 000 сом сұрап тұр. Болшы қанша? Сүйлөшөбүз дейт дагы. Телефон номер 0559 69 66. Чыгарылган жылы 2001. Ак түстө. Так, кийинки машинабыз Honda Civic. Телефон номер 0778 103 104. 2004 жылы чыккан. Серебристый цветте. Баасы канча экен? 500 000 сом сурап турат туугандар. Так, кийинки машинабыз Passat. 155 000 сом сурап турат. Телефон номер 0703 31 12 91 91. Так, сырты көрүнүшү. Жасай турган жерлери бар экен. Кийинки машинабыз Honda Shuttle. 370 000 километр жүргөн. 480 000 сом сурап турат. Телефон номер 0701 20 09 75. 99 жылы чыккан. Серебристый цветте тугандар. Опа. Сырты көрүнүшү. Эки жакка төлчөм. Арменский номерде тугандар. Түсү ак. Сенос жазылып атыптыр. Телефон номер 0501 925 692. Чыгарылган жылы 2004. Сиздики? Баасы канча? 700 000 сом сурап атыптыр тугандар. Сырты көрүнүшү. Левый рульден. Кызыккандар болсо көрө бересиздер тугандар. Кайсы канал? Нуркейжи. Нуркейжи? Ооба. Инстаграмда. Ютуб. Ютубта. Ооба. Так. Ушул жума чыкты. Кийинки машинабыз болуп, акыркы машинабыз болуп. Так. Nissan менен бүтөлү. 320 000 сом сурап тур. Чыгарылган жылы 2001. Телефон номер 0703 32 37 57. Серебристый түстө. Регион 08. Сырты көрүнүшү. Салам алейкум. Болушу канча? 315 болот дейт тугандар. Кызыккандар болсо сүйлөшүп көрөбүздөр. Ошол тугандар, ушул видеобуз менен 8-сектор Өрдөк базар тартылган видеобуз аягына чыкты. Видеонун аягында видеого лайк басып, каналга подписаться кылганды унутпаңыздар. Кийинки видеолорду биринчилерден болуп көргүңүздөр келсе, коңгуроочонун басып коюңуздар. Кийинки видеодо көрүшкөнчө, сак саламатта калыңыздар.